Ноябрда тартылган экен. Мына бул жактагы боордун акыбалын карап коюңуздар. Мынакей, ушундай болчу. Бир жак сторонасы почти страдающий, бул боордо так бар болгон да. Эми азыркы кезде карагыла, боордун состояниясы кандай сонун акыбалга келип калган. Даже өт дагы жакшы болуп калыптыр. Бир аздан бар өттү, но а так протоктору боордун өздөрү жакшы болуп калган. Андан кийин, так, мынакей, өпкөдөгү вирустар баары тең жакшы болуптур, көрдүңөрбү? Дем алганыңызда жеңил болуп калдыбы? Азыр басканда демигип калгам да, азыр. Мынакей, азыр мына демикпей калдыңыздар. Анткени муну экөөнү салыштыргылачы, мынакей, канчалык айырмасы. Аябай эле эме болуптур. Так. Вот правый почка, правый почканын айырмасын карагыла. Мурун тканьдан бери гидронефроз көбүрөөк болгон да бул жердечи. Азыр тамырларда ылдый жакта. Атат да, сол бөйрөгүм жакшы болду да. Эми сол бөйрөктү караңыз, сол бөйрөктө эки, үч, төртөө эле экен. Айтып атпаймынбы, оң бөйрөгүмдө болуп атат, сол бөйрөгүм аябай жакшы болду да. Ошону тартыптырсыңар да. Эми баягы кишечниктин эмеси бар экен, сүрөтү бар экен. Эми бул кишечникти карагылачы, восстановление болуп калганын, кандай микрофлоранын оңолгонун. Бул мурункусу, эми мынакей, жакшы болуп калгандагы кишечникти, бул жаңысы. Сары точкалар эмне? Сары точка — это вообще здоровый болуп калган жерлер. Тигине, тил жерде вообще сары точка жок болуп атпайбы тигине. Бул полностью пораженный парез болуп, запор болчу элеңиз. Ооба. Азыр кандай болуп калдыңыз? Болбой калдым. Болбой калдыңыз. Мынакей, көрдүңөрбү, кандай сонун. Убактысы менен ичип, каждый ичкенде ушул экинде результаттарды берет. Ашказан. Так, ашказаныңыздын сүрөтү. Ашказан. Ушундайлар тартып алса болот турбайбы? Ооба, кааласаңыз, азыр ачып берем. Эми мына ашказанды карап алгыла. Ашказан менен мурунку ашказан, мен айттым го жана, язва, эрозиялардын баары тең кеткен экен. Болгону эле желудочный секрециялар оңолуш керек да, дагы бир аз убакыт керек аганчы. Майда ички кан тамырлар оңолгондо кетет. Алардын баары кеткен. Мынакей, почти здоровый желудок. Мынакей, эженин өзүнө тартып коелучу. Эже, сиз кандай акыбалда келдиңиз элеңиз, эмне ичтиңиз, азыр чувство кандай? Акыбалда келгем, бөйрөгүм ооруп, башым ооруп, ушундай бир эме менен келгем. Азыр буюрса жакшымын. Самочувствие? Мынакей, запор болбой калган. Это сколько результат. Башымдыкын көрсөң. Баштыкын дагы көрүп берейинби азыр? А баштыкын, мурункусун көрсөң, вообще ужас болчу. Мына бул жүрөктүкү болуп. Так, вот артерия мозга. Мурунку артерияларын карагыла, көрдүңөр, канча тромбофлебиттериңиздин баары тең, мелкий тромбтордун баары тең жакшы болгон да. Бул кан тамырлары, артериялар, именно таза кислород айландырчу. Бул мурункусу, бул кийинкиси. Айырмасы, кээ бирөө биздегилер билет ошо.